Джетиген – древний кыргызский струнный щипковый инструмент, разновидность гуслей. В Кыргызстане корпус изготавливают из дубового дерева, а деку – из сосны. Длина корпуса варьируется от 1 до 1,5 метров. Древний джетиген имел 7 струн, сейчас встречаются и 14-струнные версии. Роль бычка играет альчик. Их количество меняется от числа струн. Звучание высокое, чистое, сильное. Жетиген аспап кыргыз элинин музыкасына, музыка дүйнөсүнө жаңы кирип баштады десем жаңылышпайм. Анткени ушул үйрөтүп аткан балдарыма дагы ушул жетиген аспабы жагып, өздөштүрүп, өркүндөткөнгө дагы алардын ниеттери бар. Асты Кыргыз улуттук консерваториясындагы биринчи жетигенчи бизде студентибиз бар. Ошол студентти ошол жетиген боюнча биринчиден болуп үйрөтүп атабыз. Аспап Айсаев Жусуп Османович, менин мугалимим, устатым Хакасиядан алып келген 3-4 жыл мурун. Анан бияка алып келгенден кийин 2-3 жылдан кийин мен үйрөнүп баштадым. Өзүм жетиген ойноп баштаганыма 1 жылдан ашып калды. Жетиген тууралуу айтсам, бул жетиген мурдакы кыргыз эли унутулган аспап экен. Ушул аспапты агайым алып келген. Чертип келатканыма 4-5 жыл болду. Бул Элесайда чертилип келген экен бул аспап. Элесайда унутулбай азыркыга чейин ушул Хакас эли ушул аспапта чертип көмөкөй ыры менен көмөкөй менен ырдашып сактап келатышат ушул аспапты. Thank you.
хак асеринен көрүп, ушул жетиген аспабын өздөштүрүп, анан өзү-өзчө кыргыздын күйлөрүн, овондорун ушул аспапка салып, чертип, өркүндөтүп атам. Ар бир кесиптин өзүнүн татаалдыгы бар, кыйынчылыгы бар. Ошону жеңе билип, ошону үйрөнүп, ошол усулдук колдонмолордун баарын өздөштүрүп, анан ошондон балдарга сабак бергенге толук өздөштүргөндөн кийин мүмкүн да. Азыр болсо ошо жетигенди өзүм өздөштүрүп, үйрөнүп жана балдарга сабак берип, үйрөтүп келетам. Өзүм эмнен үйрөнсөм, балдарга ошону үйрөтүп. Бирге үйрөнүп келатабыз да, десем болот да. Анан негизи бул мугалимдик кесип негизи кыйын эле, анткени ошо билгениңди балдарга үйрөтүш дагы ар бир музыканттын колунан келе бербейт. Анын үчүн балдардын өзүнүн ички дүйнөсүн билиш керек, ошо балдардын кызыгуусун, ошо балдардын шыгын бүт барын билип, ошого жараша үйрөтүш керек. Азастан кичинде көбөйүп келатат, жетигенге кызыккандар буюрса. Анан жетиген дагы жазган усталар дагы бар бизде. Ар бир жетиген усталар ошо жетиген жазайбыз деп кызыгып, ошо жетигенди кайсы материал менен жазаш керек экен, кайсы жыгачтан жазаш керек экен, ошону өздөштүрүп жасап аракет кылып атышат. Жетиген боюнча айтсак, бул жетигенди былтыртан бери бир жыл болуп калды жасап, жасай баштаганыбызга. Анан муну эми жана Хакасиядан келген жетигенге салыштырып ошонун негизинде жасай баштадык. Ошол бир жарым эле жыл болуп калды. Анан азыр мына азыр ошол жетигенди жасап атабыз жаңы. Бул эми жетиген азыр биз өрүктүн жыгачынан жасап атабыз. Баары өрүк, бети карагай, көлдүн карагайы. Мыяктары бүт өрүк мына. Өрүктү чаптап, бүт баарын чаптап, килейлеп азыр жасап атабыз. Бул дагы бүт элек. Бүткөндөн кийин эме болот? Мына азыр бүтөйүн деп калды бул өрүк. Эми бул жетигендин жыгачтары өрүктөн болгондон кийин өрүк 3 жылда барып кургайт. Кыйылып келип коюлгандан кийин 3 жылда барып кургайт. Анан бул баягы бутактары жок.
Өрүктөрдөн баш керек, анан бир эмеси бир жыгачтан жасаш керек. Мисалы үчүн ар кайсы өрүк ар бир жыгач өзүнүн эмеси болот. Свойствосу. Өзүнүн текстурасы болот. Өзүнүн ар бир адам бөлөк го, ошол сыяктуу өрүк жыгач да ошондой өсөт. Жетигендин кылы 17 кыл болот. Ал азыр мен жоонун ылап келип көрсөтүп атам. Мындай. Мындай болот. Мен мындайынан тагылат да. Анан кадим келе чүкөлөрдү алабыз. Бу чүкөлөр дагы бирдей болуш керек да. Мындай кылып алабыз, коебуз. Ушундайынан туруш керек да. Анан чүкөгө чүкөнүн моду таманын көсөп анан жыгач кийгизебиз буга. Ушун жыгачтын үстүнө анан кыл отурат мындайынан. Анан бул чүкөдө май болот. Майын кетиребиз. Эмеге салып. Ал себеби кетирбесек бунун үстүн майлап койсо тайгалак болуп калат. Анан майын кетирип алып анан ушул тээктери ушулар болот да. Бул жетигенди негизи чертүү ыкмасы эки кол менен чертилет. Эки кол менен чертип ошол эле жетигенди эки кол менен сыдырып чертсе болот. Bir kol menen terip çerse bolot. Oşol ile çertip atıp oşol dobuştun ünün özgörse bolot. Anan bir akta dağı oşol dobuştu vibrasiya kılıp. Bu aspapta oynuğunma kişinele bolğunna men özüme maksat koygum. Жакшылап ушул жетигенди биринчи жетигенчи болуп чыкканга аракет кылып өтө бир деңгээлди жакшы деңгээлди көрсөтүп жакшы деңгээлдеги профессионалдуу музыкант болууга максат койгонмун. Ошон үчүн ушул максатка жетиш үчүн мен күндө бул жака келип жетигенди ойношум керек. Дагы башка музыкалык сабактар бар, ошолорду дагы жакшылап окуп ушуга аракет кылып атам максатыма жетиш үчүн. Мага жетиген аябай жагып чертким келип өзүм таңдадым. Эми бул ар бир инструментти мен мисалы үчүн жетиген эмес эле комуз, кылгыяк, аса таяк деген толтура жана долбас ошонун баарына сен көңүл коюп жүрөгүң менен жасамайынча үн чыкпайт. Жүрөк менен иштеш керек. Уста жүрөгү менен иштеш керек да. А жүрөгү менен иштебесең ал сага эч эме жок. Результат жок болот да.